Сөл жылан. Онун баалуулугун айтып коюңуз да, могу жана кемпир амак. Сөлжан, калифорнийский сөлжан. Могу гумустун мындай өзгөчөлүгүн айтып койсоңуз. Азыр көбүнчө аммофос же башка селитра колдонушуп атпайбы. Эми могу эгер гумусту пайдалана турган болсо дыйкандар, артыкчылыктары? Биогумус Кыргызстанда номер один да. Органикалык жер семирткич, эч кандай химикаты жок. Кыйды чиритип, таза чиритип туруп, анан иштетебиз да бизчи. Будан ото чыкпайт, эч кандай зыяндыгы жок өсүмдүккөчү. Канча берсе да күйгүзбөйт да. Канча жыл кармайт жердин кыртышын? 3 жылдан 5 жылга чейин кармайт жакшылап берсе. Жылда эмес да, бул жылда селитрадай жылда бере бербейт экенсиң. Жок, жакшы экен. Телефон номерин көрсөтүңүз, эгер кимге керек болсо. Мынакей, Тилек деген акебизге кайрыласыздар, 06 Баасын айтып 24 дейт. Баасын айтып. Баасы канча сом? Баасы 20 сом. Биогумус 20 сом, сөлжан 50 сом. Сөлжан 50 сом. Ушундай кылып салып беребиз. Сөлжанды карасаңар, аябай көп экен ичинде. Бул кышкысы ушундай болуп тур да азырчы. Биогумус. Жакшы, туугандар, кимге керек болсо, мына кайрыла бересиңер. Бүгүн ярмаркада ушундай продукция да келген экен, Шекерден келген экен. Кайнар шекер.